Мен институту 1985 жылы бүткөм. Ошол убакта бизди болсо баарык жаш специалисттерди бөлүштүрүп, мен болсо Көкжаңгага жиберген болчу. Мен Көкжаңгага барып иштедим. Анан кийин болсо главный гинеколог болуп Ошко которулдум. 94 жылдан бери ушул мекемеде иштейм. Это бул төрөт үй, эне жана баланын илим изилдөө төрөт үйү. Довольны? Счастливы? Претензий нету? Как ребенок? Приложили уже? Сосет ребеночек? Ну, гинеколог болуш үчүн это эң бийик адамдын сапаттары керек. Бул адам керчилик, туура мамиле жасаш керек адамга. Ушул бардык ушунчалык өзүн болсо ушуна ответственность алгандан кийин аялдын ден соолугу, бир гана аялдын эмес, еще баланын да ден соолугу үчүн ушундай милдетти алгандан кийин сен болсо эч нерсени карабай. Бардык ушу өзүң мүмкүнчүлүгүңдү, өзүңдүн знанияларыңды, кыймыл жасала турган практикаларыңды, аракеттериңди баарын көргөзүп, команда менен иштеп, ошол баардык жардам менен ушул аял менен баланын ден соолугу үчүн аракеттерин баарын кылабыз деп ушундай биз аракет кылабыз. Я как оперирующий хирург, конечно, должна быть готова к любой ситуации, которую можно ожидать у данной женщины. Биздин төрөт үй болсо это үчүнчү деңгээлдеги төрөт үй деп эсептелет. Ошондуктан бизде болсо мындай специалисттер, адистер болсо эң бийик даражадагы адистер. Ушул төрөт үйгө республика боюнча бардык оор аялдар келишет, экстрагенталдуу патология менен, же болбосо акушерский патология менен, же мурунку төрөттөрдү өзгөчө бир туура эмес бүткөн төрөттөр менен бизге келип ушул жерден көз жарып кетишет. Гинекологический оорулар да бизден дарылоону өтөт бизде. Дайыма ушундай Кудайга ыраазычылык айтамын, ушундай менин ишим бар, ушундай менин колуман келет ушул ишти кылганга, и мен ушуну өнүктүрүп кайра ушул билген ишимди жаштар, муундарга бергенге ушуну аракет кыламын.